Күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып, бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Жол азабы, көр азабы. Жалал абад маданият жолу курулбай, боз топурак чаң асманга көтөрүлүп, айылды каптады. Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев интернет жылдызы болду. Анын жыйында сүрөт тартып отурганы көпчүлүктүн шакабасынына кабылды. Ырынан чыры көп шаар башчысы, Жалал абад шаарынын мэри бир тууганын кызматка койду. Мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаковду бүгүн 28 августта эртең менен улуттук госпитальдан УКМКнын СИЗОсуна алып кетишти. Маалыматты жактоочу Нурбек Токтокунов кабарлады. Жактоочунун айтымында ал эртең менен барып Исаковду палатадан таппай калган. Сапар Исаковдун абалы оор болчу, бирок укук коргоо органдары сот процессин ылдамдатыш үчүн чыгартып кетиптир. Дарыгерлер Исаковдун абалы начар экендигин айтып жатышкан, бирок аларга кызматкерлер басым жасап эле чыгарып кетишкен окшойт. Атайын кызматтын таасири оорукчан адамды дени сак, дени сак адамды оорукчан кылып кое алат, деди Токтокунов. Сапар Исаков 16 августта кырарка умурткасындагы тамырларда кан айлануунун бузулушу деген диагноз менен абактан ооруканага жеткирилген. Ал өткөн жылдын июнь айында УКМКнын СИЗОсуна камакка алынгандыгы маалым. Маданият Жалал абад жолунун кейиштүү абалда экени, 40 жыл мурун курулган жолду оңдойбуз деп талкалап койгонун окурман билдирген. Оңдоп түзөө иштери эмне себептен токтоп тургандыгы боюнча транспорт жана жолдор министрлиги жооп берди. Бүгүнкү күндө Азия өнүктүрүү банкынын каржылоосу токтоп тургандыгына байланыштуу Бишкек Ош жолундагы Маданият Жалал абад жолунун оңдоп түзөө иштери толук жүргүзүлбөй жатат. Транспорт жана жолдор министрлиги жолдогу ыңгайсыздык үчүн Ош Бишкек жолунун айдоочуларынан кечирим сурайт жана азыркы абал калыбына түшкүчө түшүнүү менен мамиле жасап турууну өтүнөт, деп билдирди министрликтин маалымат кызматынын башчысы Кылычбек Досумбетов. Эске салсак, Facebook колдонуучулар Маданият Жалал абад жолунун абалынан нааразы болуп пикирлерин билдирген. Жалал абад шаарынын мэри Мураталы Тагаев өзүнүн бир тууганы Тагаев Абдымалик Абдыкаровичти Жалал абад шаарынын мэриясына караштуу жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин башчылыгына дайындады. Мындай номер 123 буйрукка шаар мэри быйылкы жылдын 21 август күнү кол койгон. Буйрукка А. Тагаевдин 21 августта жазган арызын негиз болгон. Алынган маалыматтарга караганда А. Тагаев бир нече жыл мурун Жалал абад шаарынын мэриясына караштуу соода департаментинин башчысы болуп иштеген. Бирок 2014 жылы шаарга жаңы келген жетекчи иштеги кемчиликтери үчүн кызматынан алынган. Шаарга Мураталы Тагаев мэр болуп калган соң бир тууганы А. Тагаев шаардагы Жалал абад тазалык ишканасында жооптуу адис болуп кызматка орношкон. Жалал абад шаарынын мэри Мураталы Тагаев буга чейин дагы бир тууганы Абибилла Тагаевди Газпром Кыргызстан компаниясы куруп берген ден соолукту чыңдоочу жайга жетекчиликке дайындаган болчу. Эскерте кетсек, Мураталы Тагаев Жалал абад шаарына 2018 жылы июнда мэр болуп шайланган. Ага чейин шаардык кеңештин депутаты болуп шайланып, эки курдай анын төрагасы болуп иштеген. Маалымат мейкиндигине анын 2004 жылы Бишкек шаардык соту тарабынан зөөкүрлүгү үчүн 4 жылга эркинен ажыратып, номер 36 түзөтүү колониясына жөнөтүлгөнү тууралуу далилдүү кеп таркаган. Ошондой эле шаар мэри болуп туруп, 72 жаштагы кемпирге күч колдонгону, коомдук жайда отуруп журналисттерди ашата сөккөнү, өзүнө караштуу мончодо шаар тургунун сабаганы, басма сөз эркиндигин чектеген буйруктарга кол койгону тууралуу дагы маалыматтар таркатылган. Баткен облусунун мурдагы прокурору Анарбай Мамажакыповдун өлүмү үчүн шек сыналып жаткан Мелис Калыковдун жакындары башкы прокурор Өткөрбек Жамшытовду күбө катары сотко катышуу үчүн чакырышты.
Бул тууралуу азаттыкка айыпталуучунун бир тууганы Дамира Калыкова билдирди. Биз окуя болгон жерде биринчи жолу экспертиза жүргүзгөн, көргөн адамдарды күбө катары чакырууну соттон суранганбыз. Судья Кудаяров силерге керек болсо өзүңөр чакыргыла деп жатат. Ал күбөлөр эмнеге келбей жатат деген суроону дагы койгон жок. Окуя болгон учурда барып көргөн башкы прокурордагы күбө катары келсин деп жазганбыз. Башкы прокуратуранын басма сөз кызматы бул боюнча маалымат аларга келип түшпөгөнүн, сот жана сотко катышкан прокурор буга байланыштуу кабар бербегендигин билдирди. Мунагы прокурорлор дагы жордан прокурорлордан жоопту алыш керек дедиңиздер да, алар болсо эркиндикте жүрүп атат. Эми булар бир кызматка ийлешмеш керек. Кайра укук коргоо органдары бир демелерге кирип алса, булар дагы бир жакшы адамдар эмес экен. Болбосо ошол менин баламды жалгыз ушуга салып берип өздөрү калып калабы, өздөрү машинага батпаса, бир экөө кошо түшпөйбү, же менин баламды деле алып калбайбы? Ушундай кылып прокурорлордон дагы айып кетти. Адам өлтүргөн болсо кайтып менин адвокаттарыма тийишпе деп мага болдуруп, мага баягы сеткадан чыга калса мени өлтүргөнү жатат. Сузак районунун 77 жаштагы тургуну Алымжан Файзуллаевдин президент Сооронбай Жээнбековго кайрылуусун башкы прокуратура териштирип жатат. Даттанууга карыянын пенсиясын суда үчүн кармоо тууралуу соттун былтыр чыгарган чечими себеп болгон. 21 жыл мурдагы селде жабыркагандардын жоон тобу учурунда алган судаларын өкмөткө пенсияларынын эсебинен кайтарып берип жатат. Сузак айылынын тургуну Алымжан Файзуллаев 1998 жылы аталган мамлекеттик судасын өкмөткө былтыркы жылдын май айынан тартып пенсиянын эсебинен төлөп келатат. Анын 7978 сом пенсиясынын жарымын суда үчүн карызына төлөп берүүгө милдеттендирген чечимди Сузак райондук соту былтыр чыгарган. Алымжан Файзуллаевдин кесиби агроном, ал айыл чарба тармагында 48 жыл эмгектенген. Ошондуктан ал карызды пенсиянын эсебинен өндүрүү мыйзамга каршы келет деп эсептеп, Карганда мамлекет пенсиямды дагы тартып, мыйзамсыз тартып алып жатат деп кейиген. Кыргызстанда 16 мектеп авариялык абалда. Бул тууралуу өкмөттүк отурумда билим берүү министри Гүлмира Кудайбердиева билдирди. Айтымында бийлик аталган маселени карап чыгууда. 6 мектеп титулдук тизмеге кирди. Калгандары боюнча же жаңы имарат салуу керек, же альтернативдүү имарат караштыруу зарыл деди ал. Министрдин айтымында Кыргызстанда 2265 мектеп иштейт. Эске сала кетсек, жер үй кенинен түшкөн акчага 100 мектеп куруу иши башталган. Бирок ал акчанын бир бөлүгүн көчмөндөр оюнуна жумшап жиберишип, миңдеген балдар мектеби жок калган. Кеңсеси Ош шаарында жайгашкан 7-чи каналдын мүлкү камакка алынды. Маалыматты 24 кейджи агенттигине КСДП тастыктады. Маалыматка караганда жамаатты телеканалдын имаратына киргизбей жатышат. Жабдыктарга мөөр басылды. Айрым билдирүүлөргө ылайык, телекомпания мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин медиа активдерине кирет. Кечээ башкы прокуратура Атамбаевдин жана анын жакын туугандарынын 135 даана кыймылсыз жана кыймылдуу мүлкүн камакка алгандыгын жарыялаган. Маалыматка таянсак, камакка алынган мүлктүн тизмесин текшерүү үчүн тизмени башкы прокуратурага жиберишкен. Документтерди текшерүүдөн кийин 20 даана кыймылсыз мүлк белгиленген тартипте. Жал 23 кичи районундагы номер 77 көп кабаттуу турак үй, аталган үйдөгү 18 батир камактан бошотулду. Эске салсак, буга чейин Апрель телеканалынын мүлкү дагы камакка алынган. Ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин интернетке тараган сүрөтү талкууга алынды. Анда Кашкар Жунушалиев өкмөттүн жыйынында Актай Баракка калем менен чиймелеп отурган. Социалдык тармактын колдонуучулары министрге карата ар кандай сын пикирлерин жазышууда. Айрымдары куракчы байке, бийлеп бүткөн экен да, темир тордун сүрөтү го десе, айрымдары көрсө ушинтип иштейт турбайбы министр деген жек көрүү иретиндеги билдирүүлөрүн калтырышты. Ал эми саясий ишмер Эмилбек Каптагаев 1992 жылдан бери жыйналыш маалында ушундай сүрөт тартып, кагаз бетин чиймелерин, ал көңүл бурбай коюу эмес, тескерисинче ойду бир жерге топтоп, жакшылап, кунт коюп угууга шарт түзөрүн жазды.
Москвадагы Шереметьево аэропортунда кыргыз таксистери менен күзөтчүлөрдүн ортосундагы чыккан жаңжал боюнча кыргыз өлкөсүнүн Орусиядагы элчилиги тактоо иштерин жүргүзүп жатат. Аталган кызматтын басма сөз кызматынан билдиргендей, кыргыз жарандарына юридикалык жардам көрсөтүлдү. 25-26 августта Шереметьево аэропортуна элчиликтин кызматкерлери барып, таксистер менен жолугушуу жүргүзүштү. Сүйлөшүү учурунда Вымпел центр жекеменчик ишканасынын күзөтчүлөрү менен айдоо учулардын ортосундагы мушташ тууралуу толук маалымат алынды. Жыйынтыгында жекеменчик ишкананын жетекчилигине окуяны калыс иликтөө боюнча расмий кайрылуу жөнөтүлдү. Ал эми кыргыз жарандарына юридикалык жардам көрсөтүлдү. Учурда тергөө иштери жүргүзүлүп жатат, дейт маалымат кызматынан. Элчиликтен кошумча маалымат берилери айтылды. Шереметьево аэропортунда кыргыз айдоочулар менен күзөтчүлөрдүн ортосундагы жаңжал тууралуу видео тарап, анда окуя 23 августта болгондугу айтылган. Алатоо аянтында майрамдык иш-чараларга даярдык көрүү максатында айрым көчөлөр унаа кыймылы үчүн жабылат. Бул тууралуу мэриядан билдиришти. 28 августтан 30 августка чейин саат 9 11 чейин даярдык үчүн Чүй проспектисинин бир бөлүгү Эркиндик бульварынан Панфилов көчөсүнө чейинки аралык жабылат. 31 августта саат 8 12 чейин жана 19:00 23:00 чейин төмөндөгү көчөлөрдө унаа кыймылына чектөө киргизилет. Чүй проспектиси Тыныстановтон Тоголок Молдо көчөсүнө чейин, Киев көчөсү Эркиндик бульварынан Лагвиненкага чейин, Фрунзе көчөсү Панфилов көчөсүнөн Разаков көчөсүнө чейин жабык болот. Мына ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.